Эмне болду, байке, эмне маанай жок? Эми мына көздү айтам да. Көрбөгөндөн кийин элге эмне кереги бар дейм да. Көрүп атабыз го. Чырак, андай эмес, бул көз мына кымбат кымбат унааларды, кыздарды, Дубай, эс алууну көрөт дагычы, могу жыртылган жолдор, миллиондогон мигранттар менен бүтпөгөн мектептерди көрбөй атпайбы. Ооба, туура эле. Көз мейли, мен могу кулакка деле таң калып атам. Мен кулак делечи, мисалы, мен сизге акча берип турайын, жок, негизичи мындай акча берип турайынбы, келиңиз, төргө өтүңүз, нандан алыңыз, устакандан алыңыз дегенди угат дагы, эмне үчүн могу элдин көйгөйүн, элдин маселесин, ушу элдин сөзүн укпайт дейм да. Жок, мына көз менен кулак мейли, эми мына чимкириктин элге эмне кереги бар дейм да. Эмнеге? Эми могу мен 25ке чыктым, 25 жылдан бери же кирип кетпеди, же чыгып кетпеди. Анда буну мындай катуураак чимкирип туруп эле какырып салыш керек экен. Давай, ошентип салчы. Эмне болду? Жок. Чимкирикпи? Өзү ушундай маалдарда чимкириктер жок болуп кетет дагы, анан пайда болуп калат да. Мен ойлоп атам, могул жактарга каникулга кеткен окшойт. Туятты.